ушу кылган иштерин эксан катары элге шифа болуп кетсин. Шунун баардыгын коронавирус деген бул Кудайдын сыноосу, сыноодон дагы тынч аман өткөнгө Кудайым насип этсин. Элдин мүдөөсүн, элдин талабын, элдин ошо түрдүү эмелерин, маселелерин чечип, ушундай жакшы иштерди кылып атсын балам. Ошо дайыма ак жол болсун сага. Cennet çudak bu. Bilmeyi degen onu hale gelip. Ağa meskende bu kadar kurulmuştu. Yine tarihçe. Yok bu hale Ilıyda yakın kola yakınlıkta billet yani buna yüzlere kurulmuş. Bilmeyi degen tarih. Sekin hali. Bu esma mı? Şu Барыңыздарга рахмат. Азыр эми Кудай кааласа баштайбыз. Балдар бүтүп калса, аксакалдар бата берсе, андан бөлөк эми бул эми айтып койчу эмес, эми айтпай кылган ишибиз деле көп. Бирок эми азыр ушул моментте айтып коюшубуз керек болуп атат. Мен өзүмдүн атымдан, ошол Бүйбүлөмдүн атынан, анан ошол Байдыйкан долбоорунун атынан биз районго 10 000 бет кап алып келе атабыз. Азыр мына балдардын машинасы 3,5–4 000 бар, жолдо дагы 6,5 000 келе атат. Баарын таратып берип Кудай кааласа. Бул деле ошол бизден дагы ушул районго болгон кичи салымыбыз. Райондогу ар бир тургундун жашоосу бизге өтө зарыл, өтө
маанилүү. Ошон үчүн сак болуңуздар, ошончолук ден соолукту жакшы караңыздар, өзүңүздөр дагы үй бүлөңүздөр менен ден соолукта болуңуздар. Рахмат. Сіздер көпчүлүгүңүздөр интернет булактардан, телевизордан, аяк бияктан угуп жүрөсүздөр жакшы жасап аткан, Кыргызстанга жасап аткан иштери жөнүндө. Анан Ерлистин негизги багытынын бири ушул биздин жөнөкөй эле элдерге көп жардам берип келатат. Анын ичинен дыйкандарга көп жардам берип атат. Ерлис Акынбеков атайын азыр дүйнө жүзүндө тарап аткан оору коронавирус боюнча угуп атасыңар баарыңыздар. Ал оорунун канчалык оор экендигин, канчалык тарап келатканын баарын көрүп атасыңар. Мына ушундай элибиздин, жерибиздин башына түйшүк түшүп аткан мезгилде мына Ерлис атайын Бишкектен жол артып бир туугандары менен келип отурат. Ерлиске мына райондук мамлекеттик администрациянын атынан, мына башчысы катары мен өзүм атыман, жалпы Базаркулдун районунун элинин атынан бул жигитке ыраазычылык билдирелик. Жигиттер жанагы эл четинде, жоо бетинде дегендей бул оору да бизге жоо катары болуп калды. Ошол мына өзү алдына түшүп, элге болгон бир өзүм колуман келген кабыш кылайын деп атат. Анда Ерлиске кичине сөз берелик дагы. Ол иштин баштаардын алдында кандай жумуш, эмне жумуш кылат, эмне болот, эмне деген дарылар чыгып. Мына жакшы иш кылып атсын. Ошо Акман элине ушу ден соолугун чыңасын, ушу эч ким оорубасын деп ушу самолетту, дрондорду алып келсин балам. Иштериңде ийгилик болсун. Ооруба, сыркаба. Иштериңде дайым албан ийгиликтер жаралсын. Алдыңдагы койгон максаттарың аткарылып, элдин мүдөөсүн, элдин талабын, элдин ошо түрдүү эмелерин, маселелерин чечип, ушундай жакшы иштерди кылып атсын балам. Ошо дайыма ак жол болсун сага. Алла таалам жолуң ачык кылсын. Алла. Рахмат. Ден соолуктуу болсун. Айтканыңыз келип. Азыркы учурда Жалал Абад облусунун аймагында Базаркулдун районунда жеке ишкер бай дыйкан айыл чарбасын колдоо борборунун жетекчилиги менен Базаркулдун районунун аймагына бир бирдик дельта план менен залалсыздандыруу, коронавирус оорусуна каршы залалсыздандыруу иштери жүрүп жатат. Ошол менен бирге эле Жалал Абад облусунун аймагында атайын өрт өчүрүүчү автоунаалар менен ар бир аймактарда күн сайын
дезинфекция иштери жүрүүдө. Ошондой эле могу обсервация жанакы башка жактарга жаткандар боюнча дагы күн сайын тамак аштары жана башка тийиштүү нерселер менен камсыздалууда. Урматтуу мекендештер, Байдыхан долбоору мына кыргыз элине жардам берели деп сөз бергенбиз. Ушул мото дельтаплан жана дрондор менен коронавируска каршы, илдетке каршы дезинфекция кылып беребиз деп мына бүгүнкү күндө 28 март Акман жергесинде турабыз, Базаркоргон районунда. Бүгүн артында турган команда менен азыр иштин алдында турабыз. Буйруса дезинфекция кылып беребиз, бекер кылып беребиз жана айтып кетчү нерсе, дезинфекция кылганда урматтуу тургундар, үйүңүздөрдөн бир 2 саат чыкпай турсаңыздар, бул биз чечип аткан препарат ден соолукка, адам ден соолугуна, малдарга зыяны жок, бирок ошол бактерия, инфекция жана коронавируска зыяны бар. Бирок ошентсе дагы өзүңөрдөн сак болуп, үйүңүздөрдөн чыкпай отурсаңыздар, 2 саат биз ушул Акман, Бешикжоон, Сейдогум жана Базаркоргон айыл өкмөттөрүн азыр дезинфекциясын баштайбыз. Болду, Мындан башка кайсы аймактарга барылат? Жалал Абад. Мындан башка Базаркоргондон тышкары Сузак району, Жалал Абад, Кара Суу, Ош, Ноокат жана Баткенге барылат. Ошол жерлер дагы ушундай эле тартипте өзүбүздүн препарат менен дезинфекция кылып беребиз. Орусча вариантын айтыңыз. Уважаемые соотечественники, мы сейчас стоим в селе Акман, как мы и обещали. Проект Байдыхан оказывает бесплатную дезинфекцию по всей территории. Мы приехали на 10-дневную командировку. Сегодня, завтра будем в Базаркоргонском районе. Дальше Сузак, город Жалал-Абад, город Кара Суу, город Ош, город Ноокат и Баткенскую область проедем. Сделаем дезинфекцию. Когда увидите, что дельтаплан пролетает, будьте осторожны, пожалуйста, оставайтесь дома. Препарат вреда здоровью не приносит, вреда для скотины тоже не приносит, но тем не менее в целях предосторожности просим вас оставаться дома. Дельтаплан и агродрону будет обрабатывать против коронавируса. Тугандар, салам алейкум мекендештер, жердештерим. Сиздер менен бир амандашып турганга кубанычтамын. Эми не дейбиз? Бул илдетти бир эле кыргыздар эмес, бул бүткүл дүйнөгө мүшкүл болуп атат азыр. Бизден өнүккөн Италия мамлекетинде кандай кыйынчылыктар болуп атат? Кытайлар бизге караганда тартиби күчтүү экен, темирдей тартип менен жеңип алды. О Корея мамлекетинде азыр мына ачагы чыгып аткан АКШда аябай катуу болуп атат. Бул коронавирус деп биз өзүбүз мындай кайдыгер мамиле кылып, муну көбөйтүп албашыбыз керек биринчиденчи. Бул биз баягы кыргыздар негизи мурунтан эле эстүү, маданияттуу калкпыз. Мындай бирдекени жакшы түшүнгөн макалдар, кандай сонун макалдарыбыз бар, чоң аталарыбыздан калган. Ошо таза жүрүп, өзү таза кармап, өз гигиенаны кармасак, бул илдеттен биз айрылабыз. Анан өзүбүз жөнүндө эмне деп айтабыз? Эми кыргыздын жараны, кыргыз болуп төрөлгөндөн кийин Кыргызстанга жардам бербей кимге жардам беребиз? Өзүбүздөн баштайбыз. Анан ушул техника бар экен, үйдө коркуп, коронавирустан жата албайбыз. Келдик, ушул элге пайдабыз тийсин. Элге пайдабыз тийбесе эмне пайда бизден, туурабы? Ушул Кыргызстанда эми ушундай бүгүнкү акыбалды баарыбыз билебиз. Өкмөт аракети чоң. Бул илдет менен күрөшкөнгө башка немеге деле аракети чоң. Эми өкмөттүн күчү жетпей атат анча-мынча жергечи. Бизге окшогон колунан келгенде обычный, простой элдер жардам берип, чогуу биримдикте ушул илдеттен кутула алабыз. Анан бизде ушул агродрондор, мото дельтапландар, булардын өз максаты айыл чарбасында ушундай баягы курт, комурска, ар кандай оорулардан сактануу үчүн алып келгенбиз. Анча-мынча трактор кире албай калган кезде, өсүмдүк 1,5-2 метр болгон кезде ушул дрондор менен ошол талаларды айдап, ошол дыйкандын өсүмдүгүн сактап, түшүмдүүлүгүн жогорулатып бергенге максатыбыз ушундай койгонбуз да. Былтыр аябай катуу иштегенбиз, дрондор менен Базаркоргондо да иштедик, Сузак, Ноокен, кыскасы кыргыздын бүт булуң жеринин бүт булуңунда, булуң бурчунда дрон менен иштеп, дыйкандарга жардам бергенбиз. Быйыл дагы мынтип сезонго даярданып, бүт
орысша айтканда бул техникабызды ТОдон өткөрүп, техобслуживание өткөрүп, баарын даярдап, компьютердай опрыскиваниясын, форсункаларын, моторлорун баарын текшерип турсак, эми илдет келди. Биз эми кала иштерин жыйнаштырып, элге жардам берели. Эми мына бир жума 10 күн болуп калды мындай өзгөчө кырдаалы кирипчи. Азырынча мына тамак аш маселе булар экинчи орунда турат. Эми баягынтип 3 ай 4 ай өтүп кетсе, анда биз тамак ашына да жардам беребиз. Бирок бүгүнкү күндө биринчи очередте дезинфекция, бул оорунун таркалышына биз жол бербешибиз керек. Ар бирибизден өзүбүздөн баштап биз болсо ушул мото дельта план менен ар бир үйдүн үстүнөн өтүп, ачак чыккан жерлерден дрондор менен иштеп, контакт болгон жерлер дрон менен иштеп, эл көбүрөөк чогулган жердин үстүнөн дрон менен иштеп, ушундай препарат менен ошол коронавирус токтотуп калышыбыз керек. Биздин сапарыбыз улуу. Биз биякта Бишкектен келдик. Бишкектик балдар бар, араңарда жүрөт, мына командада. Бишкектен чыгып атканда анча-мынча үйдөгүлөр корккон. Силер Жалал Абадта баягы ачагы болуп атса, Ошто ачагы болуп атса, ошака барасыңарбы деп. Бирок мына азыр урматтуу акимибиз айтмакчы, биз жол бетиндебиз, ар бирибиз атылдык, милдетибиз аткаралы деп келдик, коркпой. Ушул жерден ошол эми азыр Рахман базар кургондо ачак пока коронавирус чыга элек, башка областтарда болуп атпайбы, башка райондордо. Ошого карабай биз келип, мына бул жерде обработка кылып берели деп атабыз. Буйруса биздин кылып аткан ишибизди элден бата алсак, сөзсүз түрдө бул коронавирусту бияктан жоготобуз. Анан биз чачып аткан могул препарат жөнүндө да бир ооз айтып коеюн. Бул препаратты да өзүбүз алып келдик. Бул баягы хлор эмес, бул мындай андан кымбатыраак, андан жакшыраак. Бул менен баягы хлор менен эртең менен бир өтүп, түштөн кийин дагы бир өтүп, ушундай немеси бар. Муну менен бир жолу обработка кылабыз, болду 30 күн. 30 күн микроб пайда болбойт, Кудай кааласа. 4 жума. Бир өтүп, мына мисалы үчүн бир өтүп коебуз, ошо менен бүтүп калыш керек. Эгерде болбосо биз баягы мына балдардын колунда GPS бар, анча-мынча жерде калып кеткен болсо, ал жерде дополнительно уруп кетет. Эми бизге азыр силерден максимальный жардам ушул балдарга шарт түзүп бермей. Бул ошол взлетный полосасын, анча-мынча бирдек суупу, бирдеке жетишпесе ошолорду алып келип берип, и ошо ак батаңарды берсеңер болду бизге. Башка эчте кереги жок. Кудай кааласа, дагы бир жолу айтып кете турган, бул илдетти биригип гана жеңе алабыз. Биригип мына бирдиктүү ынтымакта болбосок, өкмөттүн, дарыгерлердин айтканын, рекомендацияларын кылбасак, аткара албайбыз. Бул жеңе албайбыз. Бул биз баягы ойлой беришибиз мүмкүн, бизге тийбейт, болбойт деп. Ошентип атып мына Италияны көрүп атабыз. 900